Досум, мына могу Нурс автосалонду көрдүңбү, досум? Көрдүңбү? Ооба. Доске, могу машиначы автосалонго акция менен келип атат. Эркекчи, эл үчүн, жер үчүн дептир. Сен айтылган сөзүң менен, досум, коюп салайын деп атабыз акцияга. Карасаң эми муну, эми, досум, эй, бул жагы 5-5 го, досум. Мына коробканы карасаң, дыңк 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 дыңк, көрдүңбү, досум? Идеальный состав. Бир жеринде былай вложение жок экен да. Полный мультируль, слепая зона, удержание полосы, антизанос, полный электропакет, электронный щит прибор. Туугандар, дагы эмне керек силерге? Подогрев көтөн да бар экен. Мына, досум, карасаң, көтүңдү үч положение жылытып берет экен. Мына карасаң, досум, бир, эки, үч. Мына кайнап баштадыбы? Өчүрөйүн, өчүрөйүн, өчүрөйүн. Өчүр. Өчүр, өчүр, болду. Туугандар, реально акция менен коюлуп атат машиначы. Мына иномарка, иномарка, иномарка деп атып, мына силерге иномарка келди. Досум, лично мен сага гарантия берем, 95% родной окрас экен. Досум, эмне дейсиң? Туугандар, 95% родной окрас. Оформление кылып бересиңби? Оформление. Ке, болду. Канча? Оформление. Канчага койдуң баасын, эркекчи айтчы. Оформленияда кое тур, баасын аягын айтабыз. Жок, азыр айт баасын, эл күтүп атат, айт баасын. Анан ишачы, полный бак, бензин, от души, чисто. Сенден. Бизден. Мына, туугандар, Абладан лично акция коюлуп атат, еще бензин полный бак подарка бак, дейт. Бензин Болду. Подарок. Досум, канчага койдуң баасын, айтчы резко, акция менен. Баасын, туугандар, 16 000. 16 000, э? Шытыр, ооба, 2019, мини торг бар, 16. Все, болду, бар, барака деп койчу эле го. Туугандар, 2019 Санта Фе келди, 2.4 объемдо. Туугандар, мына лобовойда родной, Карфакс, бул жактан акырын уруп коесуңар. Так, бесключевой доступ полный бар, туугандар. Ички салон эми Абдулла өзүң. Электро ручник, электро панель. Туугандар, эми блин, салон ичи состоянияда идеал. Ляляда каласыңар, женешкага каласыңар, кызына каласыңар, экинчи женешкага алып аласыңар, каласыңар, өзүнө аласыңар да. Туугандар, полный 3D полик салынган, туугандар, полный эво полик бар. Жүр, артка. Арттан деле кенен, бүт жинди зыңк да. Короче, алдында айдадым, туугандар, аябай жакшы машина, аябай жакшы салонго келдим айтканча, туугандар. Эй, амай. Туугандар, эй, бул биздин эле Нурс автосалонунда болот мындай акциячы. Багажын эле көрдүңөр, туугандар. Бул жака экинчи жеңемди салып койсоңор деле көрүнбөй калат экен да, туугандар. 22 блок напиток баткан багажга. 22 блок напиток, мына 22 блок напиток батыптыр. Чисто багажга эле. А так машина действительно бир экен да, чын. Мына задний вид камера бар. Туугандар, эмичи, эми мындай баагачы реально таппайсыңар. Базарга барасыңар, бир перекупка баба болосуңар, жедиңер, кеттиңер, болот да. Туугандар, бул жака келесиңер, реальный дыйкандан аласыңар да, шытыр шытыр болот, болду. Ассалам алейкум да. Бул жагычы 16 000, торг бар, мини номерин, ээсин ыл жака жазып коебуз, чала бересиңер. Обмен жок, туугандар, только наличка, шытыр шытыр. Потому что эмне дейт, досум, потому что эмне дейт? Эми состояние идеал да, туугандар, чын, 95% родной окрас. Мындай табыш өтө кыйын состояние. Абдулан. Вообще Абдулан кыйын. Лично мээнети өтө күчтүү да. Бул келип туруп эле айтты, короче, менден полный бак подарка деди, ким алса машинаны. Анан баасы вообще потолок менен келген, баасында 16 000 доллар, еще торгу бар деп туруп коюп салды. Ай! Алейкум ассалам, салам алейкум. Келсеңер, эй, туугандар. Оператор, могунун ичин тартчы. Мына мотор от алып турат, моторчу мындай бир экен да, чисто мындай конкретно от алып турат да моторчу. Досум, анан эмне дейсиң бул машина жөнүндө? Туугандар, кандайсыңар? Салам алейкум, туугандар. Жакшы минивэн, жакшы баада келди. Мотор, коробка, технический бүт жакшы, бүт зыңк, туугандар. Азыр көргүлө, полный обзорду. Mitsubishi эмне келди? Mitsubishi Grandis деген Mitsubishi келди, 2003, 2.4 объемдо, туугандар, чистый бензин, без газа. Мына, туугандар, реальный машина, реальный баага келди. Туугандар, мындай чистый состояниясычы өтө реальный экен да. Абдулла досум, карагыла, боюн карагыла, машинаны карагыла, экөө тең тең да. Эми жүргүлө ичине. Мына коробка салынганычы, эч бир тепкени, эч бир эмеси жок деп койду. Кондер иштейби, досум? Кондер полный иштейт, кондер, мондер, электричество бүт полный иштейт, эч кандай жанагы Кыжалат жок. Кыжалат жок, короче. 4 ВДбы, 2 ВДбы? 4 ВД. 4 ВДбы. 4 ВД болуш керек бирок. Туугандар, Mitsubishi Grandis чыгарылган жылы канча эле, досум? 2003. 2003, 1.4 объемдо келди, семиместный. Арткы салондордо көргөзүп коелу, туугандар. По кузову деле вложение жок, вложениелер өтө минимальный. Мына арткы салондорду көрсөңөр болот, таза, экөө аккуратный, жай жай. Үчүнчү Мына муну ряд. Даңк кулап туруп эле үчүнчү ряд сиденьесин көрүп коелу, туугандар. Так, кимдер кымбат машина мага керек, анау мынау деп аткан болсо, мына үстүндө рейлингдер да бар, кааласаңар кылып кете бересиңер. Жүргүлө эми. Бул каяка айдап кетип баратат? О моё, токто. Мына келсеңер, туугандар, мына көрдүңөр артын. GGRANDIS, оформление бар, как положено. Минивенде еще мына фаркобу да бар, еще рогасы да бар. Короче, мына айтканча там эмне керек силерге дейм, туугандар. Зың. Мына ходовой модовойлор полный жазалган, мына эски гранатасы жатат, алмаштырылган, развал эле калды дейт. Развал эле алмаштырып коюш керек, а так калганы бүт зың, туугандар. Аласыңар, айдайсыңар, болду. Баасы 510 000 сом болуп атат, туугандар. Баасы 510 000 сом болуп атат. Машина Нурс автосалонунда, прямой келесиңер да, көрөсүздөр. Номер 0556 23 510 000 сом болот. Реальный баа, туугандар, реальный баа. 556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер, туугандар. Биздин автосалонго келе бересиздер, туугандар. Полный электропакет менен Mitsubishi Grandis. Саламу алейкум. Ассаламу алейкум. Туугандар, ассаламу алейкум. Акцияга машина издеп аттыңар беле, туугандар? Арзан жана автомат, туугандар, жүргүлө анда. Мына орус номерде Ford Focus келди, туугандар. Билесиңер, бул бизде бар болчу, туугандар. Акцияга коюлуп бул машина. Полный электропакет, полный кожаный салон. Анасага. Абдулла досум. Салам алейкум. Силер сурадыңар, биз кылдык. Көп ким адам 100 миңге сурады. Баасын сразу айта кетели. Акция, акция, акция 100 000 сом болду. Автомат Ford Focus, мына кожаный салон, ичи бүт, мына айтканча зыңк машина, полный на ходу, коробкада кичине иши бар, бирок, туугандар, 100 000 сом, чириги жок, туугандар. Те капотто көрсөтүп кой, кичине мындай чириги бар, те капотто сыртынан көрсөтүп кой. Ошол эле чириги болду, калганы бүт чашка мяшка бүт зыңк, туугандар. Мен силерге айттым элем, акция менен автомат келди деп. Оператор байкуш потеря болуп атат. Келсең бери. Мына, туугандар, автомат, кожаный салон, бүт как положено. Досум, эй, бунун баасын 100 миңге коюп салдың, э? 100 миңге. Красавчик, жарайсың. 100 миңге, туугандар. 100 миңге? Сурадыңар, биз кылдык. Левый руль, автомат. Туугандар, орус номерден коркпогула. Эч бир сомнение жок. Барасыңар, ОСАГО жаздырасыңар, өзүңөр атыңар айдайсыңар. ОСАГО деле 5000 сомго жетпеген сом болот, туугандар. Так что 2000 жылкы Ford 1.6 объемдо, левый руль, автомат, кимге кызык болсо, 0556 23 20 70 номерге чалгыла, Нурс автосалонго прямой келе бергиле, бул жакта эле машина болот, биз туугандар. кызматтабыз. Ассаламу алейкум. Туугандар, мыякта эмне эле болуп атат? Эмне болуп атат биякта, досум? Кечээ отжиманиялар да, кечээ аккумулятор ал десем, албай койду. Косяк, э? Түз, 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 до конца жаз. Мына үлкөн отжимание кылып атат эле. Красавчик бала, пушка, эркекче, 200-тү смело эле дейт. Уруп атабы? Ооба, өзүнөн да 50-нү. Карачы, колдору эле өт жаныбар, колдору мощный. Мына косякка илинип калчу. Делай, делай, делай. Кылай аз калды, беш тура. Бетиңе эмне чөмчү? Давай, давай, давай. Рахат эле бүтүрүп эле эме кылып атасың. Болду, үкө, 200 болду, тур эй. Тур. Красавчик, ке, бешти эле, молодец эле. Абдулла байкең сени качок кылат окшойт, че-то. Че там, эмне болуп атат, досум, э? Я. Доске, эмне болуп атат? Эмне кылайлы? Элдер бизди че-то эме калып окшойт, а? Бүгүн көп киши чалып атат. Келсек, жабык, жана сен деле чалдың го, доске, ачыксыңбы, жабыксыңбы деп. Элдер нар жакка эле барып атат деп кой. Туугандар, биз көчүп кеттик. Туугандар, жаңы адрес Беловодскийдин өзүнө эле, шлагбаумда Фрунзе 292дебиз биз. Жанында СТО Лидер деген бар. Ал сыртка чыгып туруп көрсөтөбүз. Туугандар, мына айтканчачы, эме бул жак мына Кара Балта, бул жак мына Сокулук, мына полный келе бергиле. Могу брат Вентага келди окшойт. Че там, деньги на старте? Всегда все на старте. Все на старте. Все, брат, хорошо, иди пока. Сейчас мы, брат. Всего доброго. Сейчас мы, брат, быстро видео снимем. Бул Вентага келген окшойт. Мына, туугандар, машина сатылып атат. Мына бул чын. Кечээ келди, машинаны көрдү. Сүрөткө тартып, мен үйгө барып аялыма көрсөтүп коеюн, эртең кайра келем деди. Мына барды, көрсөтүп, акча менен келди. Машиналарды алып келе бересиздер, туугандар, алып келгиле. Мына Нурс автосалонунда чогуу жазылып турат, туугандар, шлагбаумда, светофордо турганда эле, пробкада. Могул жактан сразу көрөсүңөр. Оң жакта арасынан эле көрөсүңөр. Нурс автосалонунда чоң. Здорово, Серега. Серега, пару слов туда-сюда сделай, умные слова. Туугандар, мону айтканча, Сокулук, могу Военно-Антоновка, бүт келе бергиле, машиналарды сата албай атасыңарбы? Алып келгиле, машинаны сатып, кызмат кылып, аракет кылабыз. Ке, досум, сени бир эки слов. Мени эмне кылып тартып атасың? Пару слов, брат, туда-сюда сделай. Колдору качып калып калды, колдору быдыр быдыр болуп жарылып айрылып кетти. Э? Пару слов. Так, эме. Стоянканын реклама бекер биздечи. Машиналар алып келе берет, туугандар. Машина сурагандар өтө көп болот. Мисалы, мына 500 миңге чейин автомат япошка сураган машиналар өтө көп болот. Фит, эмне бар да, Аккорд, Маккорд бүт алып келе берет, туугандар. Биз Нурс Автосалон кызматыңарда. Стоянка менен реклама бекер, машина калтырып кетсеңиздер. Ассаламу алейкум. Алейкум. Мына, туугандар, мына Лидер СТО деп турат. Мына Лидер СТО, мына прям центральный трасса Ош Бишкек, Кара Балта Бишкек. Мына прям шлагбаумдун өзүнө, светофордо, туугандар. Мына Нурс Автосалон, дайыма кызматтабыз. Ассаламу алейкум.